Касмалы Жантөшев атындагы Ысык Көл облустук музыкалык драма театры көрүүчүлөргө өз эшигин ачты. Өзбек режиссеру Ибрагим Содиковдун Апендинин 5 катыны спектакль негизинде жаңыча иштелип чыккан 5 катынга тендер аттуу апыртмалуу комедия облустагы театралдык сезондун бет ачары болду. Анын режиссеру Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмери Жумабек Осмонов. Бул негизи мурун коюлган спектакль. Анан эми азыр кайра кайталап, эл кичине бир эс алып алсын, мындай бир күлүп алсын деп кайрадан бул комедияны жаңыртып коюп атабыз. Театрыбыздын мына бүгүндөн баштап сезон ачылып атат. 10 күндүк мындай очередной квартальный барыңарды спектакльге чакырам. Залдын ичи көрөрмандарга жык толбосо дагы жыл санап мында кылгандардын саны өсүүдө дешет өнөрпоздор. Спектакльдердин репертуарын көрүүдө сөзсүз түрдө эле тилди билиштин кажети жок. Себеби сахнада ар бир чыгарманы кесипкөй өнөрпоздор ойноп, андагы каармандардын образын туу чокусуна жеткире чалдыруу аракети көрүлгөн. Кудайым буйрса, бизде спектакльдердин куругу башталды. 5 катынга тендер деген спектакль комедияны премьерасы 1-күнү буйрса элге тартылып атабыз. Анын оюн учурунда ушинтип тердегениме байланыштуу мурут кичине чыгып кетти. Азыр кайра чаптап алып сахнага чыгамын. Буйрса бизде театрда буйрса 10-мартка чейин спектакльдер жүрөт. Келип жан дүйнөңүздөрдү байытып кетиңиздер. Ал эми 10 күндүк сезондо театр сүйүүчүлөрүн мындан башка дагы бир нече спектакльдер күтөт. Айта кетсек, 28 февралда 5 катынга тендер, 1 март күнү Кара көлөкө, 3 март Карттарактын көз жашы, 6-7 март күндөрү Күн кармаган бала, 8 март чоң программадагы концерт менен коштолуп, ал эми 9 март күнү Манастын улуу Семетей, 10 март Шабдаалы гүлү, 11 март күнү Түнкү кат монодрамасы коюлмакчы. Спектакльдердин репертуары саат 18:00 башталып, билет баасы 200 сомду түзөт. Гүлбарчын Молдоева, Алтынбек Исаев, жаңылыктар, Каракол шаары.